Намазга сый менен келиңиз, болбосо ый менен келесиз дейт. Сый менен келиңиз, болбосо сы деген тамганы алып коюңуз, анан келиңиз ый менен дейт. Биз, туугандар, альхамдулилля, Алла Таала мынакей чакырып атат. Бул азан Алланын чакырыгы. Эмне деп чакырып атат? Хайя ала сола. Беш убакыт намазга азан айтылганда, үйүңөрдөгү ишиңерди токтотуп тургула, кичине Алланын чакырыгын уккула. Тиги Фейсбукту токтотуп тур, Инстаграмды токтотуп тур, телевизор токтотуп тур, кинону токтотуп тур, тамакты токтотуп тур, уйкуну токтотуп тур, базарды токтотуп тур, оюнду токтотуп тур, күлкү тамашаны токтотуп тур, кел намазга, мен чакырып атам, ааламдын кожоюну дейт. Намазга чакырып атат Алла Таала. Бизди кыйнаш үчүн эмес, бизге бериш үчүн. Бизге эмнени бериш үчүн? Хайя фалах, кутулуу, кутулуу, кутулуу. Кабырдын азабынан кутулганды каалайсызбы? Келиңиз намазга. Дозоктун отунан кутулганды каалайсызбы? Келиңиз намазга. Алланын каарынан, кыямат күнүнүн караңгылыгынан, шермендечилигинен, дүйнөнүн бактысыздыгынан кутулганды каалайсызбы? Келиңиз намазга. Ийгилик каалайсызбы? Бакыт каалайсызбы? Келиңиз намазга. Ырыскыңызга береке каалайсызбы? Ден соолугуңузга, өмүрүңүзгө, бала чакаңызга береке каалайсызбы? Келиңиз намазга. Кичине ишиңизди токтотуп туруңуз, пешимге келиң. Көп эмес, 15-20 мүнөт ибадат кылдыңыз, бара бериң, бара бер. Сизди эч ким кармап калган жок, байлап калган жок. Намазга келдиңизби, бара бериңиз, болду.